Алып тура бергенсиң деги. Кандай, жакшы, барып келдиңби? Жакшысызбы? Өтө мощный кроссовкаларды алып келипсиң экен. Айтпайң, ага, мощный. Сиздин заказыңыз менен. Короче, Кызыл-Кия шаарында ушундай заказ кылсаңыздар болот экенин билеби деңиздер же билбеби деңиздер. Ушул укама келесиздер. Бул Кытай менен прямой иштешет, любой размердеги кроссовка. Кандай түштү, неме размер? Эми кийип көрөм да. Эми кийип көрөт экен мына. Мен кийип көрдүм, бирок меники вообще конкретный түштү да. Анан изде азыр бир кичине бир скидка бирдемкелер кылып атасыңарбы? Скидкалар бар, ака, постоянно скидкалар. Мына шлепкалар. Полный скидка. 44, 45тер 400 сомдон. Кроссовкалар мына, например, 4200 сом деп турат го гронилер. Мыналар, аха. 44, 45тер ушулар 2200 сомдон кылып койдук, ака. Туугандары, келип Кытайдын баасын кылып койдук. келип туруп эле Кытайга барып келдим дегендей эле кылып ала берет экенсиздер. Дагы немелер бар? Баардык Түштүбү? акция, ака, аналар баардык акция 1100 сом, 800 сом, ака. Мыналарды 800 сомго түшүрүп койдук. Мыналар дагы, ака, 1500 сом, 1300 сом, ака, мыналар. Полный арзан кылып койдук. Как раз баягындай беш балалуу, алты балалуулар келсе, дагы скидка деген, а? Шлепкаларын кошуп берип атабыз, как положено. Мурдагыдай эле. Ошондой эле. Туугандар, мынау изди эстеп калгыла. Ушул магазинден келип аласыңар, азыр номерлерин калтырып коем. Заказ берем десеңиздер, эгер ушундай кроссовкалар биздики деп чуркай турган. Тарттырып берет. Элдер акция, акция дейт, эртең футболкалар келет прямой фабрикадан. Өзүмө кийип көргөнү бир үч штук алдым Кытайдан. Жакшы экен. Качество мощный. 1,5 ай болду кийгениме. Эчтеке болгон Мынабу? жок. Үстүңдөгү, туугандар. Эртең келет, үч штугу 1000 сомдон, достор. Мынакей. Оптом сүйлөшөбүз. Мынакей, туугандар. Түрү бар, размерлери бар. Так что изге катталабыз. Болду. Мына жакшы экен, а? Ала көй, по-моему.